43 жаштагы Сүйүнбай Тойчубеков учурда Оорабалда Оштогу ооруканалардын биринде жатат. Ага мындан бир ай мурда боордун цирроз оорусу деп диагноз коюлган. Ал жаман илдет менен ооруп калганын такыр билбептир. Анткени бир дагы белгиси байкалган эмес. Анан кече сентябрдын 25-и кокусунан бир күн эле көңүлүм азып жатып калдым. Анан эртеси 2 күндөн кийин келдим больницага. Кесене срочно жатырып калышты. Анализдер тапшыргандан кийин сирроз печени деп чыгып калды. Качан гана дене табы көтөрүлүп, ооруканага келгенде боор рагы аныкталат. Андан соң дарыгерлер тез арада операция жасатуу керек деген айтышкан. Учурда сүйлөшүүлөрдүн артында Индияга барууга даярданып жатат. Бирок 7 баланын атасы Сүйүнбай Тойчубековдун мындай чоң өлчөмдөгү каражаты жок. Ошондон улам коомчулуктан жардам сурайт. Операция үчүн 30,000 АКШ доллары керектелет. Бир дагы белги билинген эмес. Жашоолуп калам деп лечение алса, бир күндө эле реанимацияга түшүп калдым. Бир апта жатып чыгып, эми срочно Индияга операция деп атат. Пересетка кылыш керек экен. Кайрымдуу адамдардан жардам сурайм. Кичине каражат жетишсе эртерээк бар, врачтарга эртерээк бар деп атат. Ушул бүтүп калса барып операция болуп кетишим керек. Сүйүнбай Тойчубековдун боорун алмаштырууга донор да даяр. Бир тууган эжесинин анализдери туура келгендиктен эми тез арада жөнөп кетүү аракети башталды. Учурда бир туугандары да каражат топтоо иштери менен алек. Менин донорум түштү, азыр анализдерим бар, жөө такталып, ушу УКМ боорумду берип атам, айланып кетем кыргыз элим. Сиздерден суранып кетем, ушу УКМ колдон келишинче жардамыңыздарды бериңиздерчи суранам. Ушу көп суммадагы акча керек экен ал жака. Ушу акчабыз кичине жетпейт. Срочно операция кылбаса болбойт экен укам. Ушу сиздерден суранып кетем, Алла ыраазычылыгы үчүн жардам берип коюңуздар. Баарыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Буга чейин оор жүк ташуучу унаа айдап 7 баласын баккан ата бүгүн өзү коомчулуктун жардамына муктаж. Анын өмүрүн сактап калууга кайдыгер карабаган жарандардан жардам сурайт. Кайрымдуу жарандар экрандагы атайын ачылган эсептерге акча которсо болот. Айжаңыл Турду Маматова, Уран Адишев, ЛТР Ош шаары.